Гүлдөрдү кантип эсептейбиз? Туура жоопту танда. Бир, эки, үч. Бул жерде бир гүл калып кеткен. Төрт, беш деп биз эсептеп кете албайбыз. Бир гүлдү аттап эсептеп кете албайбыз. Анда кийинки жоопту карайбыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Демек, бул жерде туура эсептелген. 10 гүл бар. Текшеребиз. Туура. Кийинки суроону карайбыз. Алмаларды эсепте. Бош көзчөлөргө тиешелүү сандарды жаз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Текшеребиз. Туура. Кийинкисин карайбыз. Кулундарды кантип эсептейбиз? Туура жоопту танда. Бир. Биз экинчи кулунду аттап кете албайбыз. Анда бул жооп туура эмес. Кийинки жоопту карайбыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Ар бир кулунду ирети менен эсептегенмин бул жерде. Анда бул жооп туура. Текшерип көрөбүз. Жооп туура.